Тамтыгы чыккан тамда жашаган мугалим. Баян Осмонов Нарын районунун Чарты Катаал Оруктам айылындагы Чакан мектепте иштейт. Ал 7 жылдан бери Таш-Башат айылынан барып балдарды окутат. Учурда мугалим бирөөнүн эски үйүндө баш калкалоодо. Алдыда катуу суук түшсө, мында жашоо мүмкүн эмес. Мен үй бүлөм менен учурда авариялык абалдагы үйдө жашап келем. Бул үйдүн дагы бир бөлмөсүн бир аз ырастап алганбыз. Ошол жерде жашап жатабыз. Башка жашай турганга үй жок. Экинчи зардалы деп койсок да болот. Себеби бул жерге каттам Кичи Нарын дарыясын бойлой Капчагай аркылуу гана болот. Бул жолдагы кышкысын кар калың жаагандыктан жабылып калат. Мындай учурда биз Кара Кожо өрөөнү аркылуу 220 чакырымды басып Нарын шаарына каттап турабыз. Ушундай шарты катаал аймактарга атайын мугалимдер үчүн мамлекеттин көзөмөлүндө боло турган үйлөрдү куруп берсеңиздер, мугалимдерге бир аз да болсо ушундай шарттарды түзүп берсеңиздер жакшы болот эле деп суранып кетет элем. Бул боюнча президентибиз Садыр Нуркожоевичке бир нече ирет кайрылуу катын жолдогом. Бирок алгылыктуу жооп келген эмес. Ошондой эле УКМК төрагасы Камчыбек Кыдыршаевичке бир жолу, Акылбек Үсөнбековичке бир жолу кайрылуу катын жөнөткөм. Анда дагы жооп алгылыктуу жооп келген эмес. Ушул маселелерди карап берүүңүздөрдү суранып кетет элем. Ишиңиздерге ийгилик каалайм.